Арыбаңыз урматтуу көрүүчү, Стоп Беспредел медиа порталынын кезектеги журналист иликтөөсү, аты жөнүм Кайрат Кенжебаев. Алдагы мүнөттөрдө мамлекеттин жерлерин мойсоп, Ак үйдүн жанына парктын ичине үй салып, миллиондорду кымырган чиновниктер тууралуу сөз кылабыз. Булардын алкымдары аранда ачылганы аз келгенсип, адам тагдыры менен ойноп, каалаганын каматып, бир канча үй бүлөнү үйсүз калтырып, кыйынчылыкка матырып койгон жайлары бар. Кызыктар алдыда биз менен бирге болуңуз. Сулейманов сказал, или вы подписываете этот договор, или пошли на... Жоқ, я должен наказать. Бул биздин Ак үй, жанына Панфилов сейилбагы. Ак үйдүн батыш тарабы аркылуу паркты аралап 200 метрдей басаңыз, сейилбакка салынган көп кабаттуу үйдү көрөсүз. Алтын квадратка салынган алтын үй десек болот. Бул сейилбакка салынган үйдүн маселесин көтөрбөгөн депутат, айтпаган активист, жазбаган журналист калган жок. Кечээ күнү эле журналист Ыдырыс Исаков бул объект боюнча өз берүүсүн чыгарды. Анда Өмүрбек Текебаев бул курулушту өз билемдиктин символу деп атады. Бирок бир нерсени айтпай кетти. Дал ушул жерди мэриядан 2004-жылы 49 жылга ижарага алып, аны экс-мэр Азиз Суракматовго саткан ким десеңиз, Өмүрбек Текебаевдин ата мекен партиясы менен 6-чакырылышка депутат болгон Бахадыр Сулейманов. Тарагы ага таандык делген Холод фирмасы. Земля, на которой построено это здание, входит в охранную зону номер 1. Согласно ПДП, который разрабатывали, вот эта охранная зона была белым пятном. То есть там вообще ничего нельзя строить. Естественно, строится многоэтажное здание прям возле Белого дома тоже немножечко неверно, да? Поэтому мы выступали против, но вы же видите, оно до сих пор стоит, это здание, потому что в этой сфере у нас вертятся большие деньги, и те, у кого есть деньги, могут даже в охранной зоне строить вот такие здания. Там Сулейманов и Суракматов. Вы экс-мэр и экс-депутат, да? Сильная мера всего. 2010 жыл Бишкек мэриясы журналисттерге берген маалыматтарында мыйзамсыз объектилер сүртүлө тургандыгын билдирген. Бирок эч кандай аракет жок. Ал имарат учурда ремонту аяктап, чекчейген үй болгонуна баарыбыз көбүз. Анысыз келгенси бизге жеткен кыңыр кептер боюнча бул имаратты мамлекеттик банктардын бирине ижарага берип жатыптыр. Бизде ушундай быдайымда мамлекеттин парктын жерине мыйзамсыз үй салып алып, анан кайра мамлекеттик банкка ижарага берет. Бишкек мэриясы 6 жылдан бери мурдунан алыс эмес жайгашкан бул имаратты иретке алып келе албай, эшек такалап жүрөбү деген ой туулат. Күч органдарына бир катар суроолорду берсек, экс-депутат менен экс-мэрге кандайдыр бир чара көрүлөбү? Деги булардын жоопкерчилиги каралабы же мындай экс-чиновниктер баарын уруп согуп ойнобой, жеке калтасын кампайтып, чартаңбай тээп жүрө береби? Экс-депутат Бахадыр Сулеймановго таандык делген Холод фирмасы ээлик кылган экинчи жер тилкеси тууралуу айта кетели. Өзгөр көрүп турган курулуш Самойленко 4В дарегинде орун алган, аянты 43 соток. Бул жерде салынган курулуш комплекста жаңы Ак үйгө кошуна жайгашкан абдан жакшы квадрат. соток жер тилкесинин тарыхына кыскача токтолсок, 1992 жылдын 30 декабрында мамлекеттик мүлк фондуна Шабдан акционер коому бул жерге курулган мүлктөрдү сатып алат, жерде эмес. Бирок 2002 жылы кредиттик келишимди аткара албай калгандыгына байланыштуу Шабдан ата акционердик коому күрөө катары Энергобанкка өткөрүп берген.
Энергобанк болса 2004 жылы сатып алуу келишими менен Холод фирмасына саткан. Холод фирмасы 2013 жылы административдик соттун чечими менен жердин кызыл китебин чыгарып, өзүнө толук кандуу каттаткан. Бул жагдайларды деталдуу тактоо үчүн кийинки иликтөөдө кайрылабыз. Бирок кыскача айтканда, бул 43 сотук жер башында Бишкек мэриясына таандык болгон. Ижара анан күрөө деген жүйөлөр менен колдон колго өтүп отуруп, акыры Бахадыр Сулеймановго таандыктелген Холод фирмасына тийген. Айрым такталбаган маалыматтар боюнча Шабдан ата акционердик коому ошол кезде мамлекеттик сатып алуулар жана материалдык резервтер боюнча мамлекеттик комиссиясына таандык болгон. Бирок бул божомол гана. Эки курулуштун окшоштуктары арбын. Маселен, эки тең мамлекеттин жери болгон Холод ЖЧКсына 2004-2005 жылдары өткөн. Дал ушул малда тактап айтканда 2003-2005 жылдар аралыгы Бахадыр Сулейманов мамлекеттик сатып алуулар жана материалдык резервтер боюнча мамлекеттик комиссиянын төрагасы болуп иштеп турган. Эки 2016 жылдын 4 мартында Холод фирмасы өз ишмердүүлүгүн токтоткон. Фирма жоюлса, анда 43 сотук жер кайда кеткен. Документтер боюнча 2015 жылдын 12 февралында бул жер Ташиев Талайбек Анарбекович аттуу жаранга катталат. Талайбек Ташиев ким десеңиз, ал Бахадыр Сулеймановдун өкүл баласы. Ташиев мырза да өз сөзүндө муну тастыктайт. Бахадыр Сулейманов менен кандай байланышыңыз бар? Ал өкүл атам ал ошол. Талайбек Ташиевдин атасы Анарбек Ташиев кезинде экс-депутат Бахадыр Сулейманов менен биргеликте мамлекеттик сатып алуулар жана материалдык резервтер боюнча комиссияда иштеген. Тагырага Анарбек Ташиев мамлекеттик комиссиянын Чүй облусу боюнча башчысы болгон. Бахадыр Сулеймановду уулуна өкүл ата койгонунда бекеринен эмес. Анарбек Ташиев 2021 жылы өткөн парламенттик шайлоого Лилин шайлоо округу боюнча ат салышкан. Эртең добушуңуздарды акчага айылбаштап шайлабаңыздар. Квартальный домком чиновниктердин, жетекчилердин административдик ресурстарын пайдаланган талапкерлерди сызыңызда башка мыйзам бузбаган, жүрөгүңүз жакын адамдарды шайлаңыз. Анарбек Ташиев өзүнүн шайлоо алдындагы сөзүндө элдин акчасын жебеген таза талапкерлерди шайлап, патриот бол деп үгүттөп жатат. Ал эми уулу Талайбек Ташиевке парктын мамлекеттин жерин сатып, адам тагдыры менен ойногон Бахадыр Сулеймановду өкүл ата кылып коюп жатат. Ошондо Анарбек мырза, сиз үчүн кош стандарттуулук нормалдуу көрүнүшпү деген суроо бергибиз келет. Үйдүн курулушу жана жайгашкан жери кимдин гана болбосун көңүлүн өзүнө бурат. Бирок бул объекттин чыры далай адамдын түн уйкусун качырып, жегенин желим, ичкенин ирин кылды көрүнөт. Айрымдары өмүрү менен кош айтышты. Кээ бир үйлөччүлөрдүн үйлөрү да ээлеринин макулдугу жок эле сатылып кеткен. Ошол жылы 2016 жылы эң биринчилерден болуп алганбыз. Бизге тиешелүү квартираларды булар кайра сатып акча кылыш. Бахадыр Сулейманов эмес, ийгилик сатып атат да уже. Ийгилик сатып атат уже. Анткени Бахадыр Сулеймановго булар ийгилик уже жанагынча акча миллиондон ашык чыгарып берди да уже. Аны өздөрүнө каттатты. Өздөрүнө эксплуатацияга киргизип атат да. Ооба. Эксплуатацияга киргизип жашап, анан ошол биздин квартираларды кайра сатып, бош квадраттарды сатып, ушундай бир бул бизнеске айланып кеткен нерсе болуп атат да. Жерди ээлеген депутат бар экен, Бахадыр Сулейманов, Ташиев Талай деген бар экен. Булар аябай чоң бир аз эле суммага жерди сатып алып, анан кайра андан Жолдошбековдон алып, дойшиктерден бир топ акча чогултуп алып, миллиондогон пайда көрүшүптүр да. Анан эми ошо бизге окшогон карапайым адамдардын квартирасына тийбей эле койсо эмне болот деген дагы чоң суроо болот.
2010 бул жер тилкеси Мики Строй курулуш компаниясына расмий документтерге ылайык 1 миллион 350 000 сомго сатылган. Ал эми реалдуу баасы 700 000 АКШ долларын түзгөн. Бирок бул суммада аздык кылган. Эмнеге? Алдыңкы мүнөттөрдө айтып беребиз. 17-жылы ошол жердин мурунку кожоюнуна отступной менен кайра өткөрүп берип койгондугун айтты. Эки киши отступной договоруна кол коюп атса, эмне себептен биз бир тарапка балчы айтып акча чогултуп беришибиз керек, экинчи тарабын отургузушубуз керек дедим да. Эмнеге экөөнү чогулганда отургузуш керек? Же болбосо тынчтык жолун тандадыкпы, тынчтык жолу менен кетишибиз керек дедим. Экс-депутат Бахадыр Сулейманов Самойленко 4В дарегинин көйгөйүн парламенттин трибунасында көтөрүп, андагы үлүшчүлөр кайрылып, жардам сураганын айткан. Курманкул Туруктулевич, я хотел к вам обратиться. Ко мне обратились дольщики с таким заявлением, они уже просят о таком вообще вопиющем беспределе Ленинской прокуратуры, о восстановлении срока давности. Вы представляете, дольщики построили дом, живут там, уже у них и так сколько жизни шла, там тяжба, вот это все, и вдруг поступает такое заявление с прокуратуры. Между прочим, прошло 8 лет, есть решение районного суда, есть определение городского суда. Из этого я вас попросил бы сегодня. Мен сизди түшүндүм. Өзүңүз да кат жөнөтүп коюңуз. Муну өзүм көзөмөлгө алып, териштирип чыгалы. Бирок чынына келгенде бул боткону чалып ызы чууну баштаган Бахадыр Сулейманов өзү жана анын жакын адамдары болгон. Бул жагдайда үлүшчүлөр кечирээк аңдашкан. Ошондо экс-депутат мандатын пайдаланып, чоң трибунада сөз сүйлөп, генералдык прокуратурага кайрылып өзүнүн Герт башынын кызыкчылыгын коргогонбу деген ойго келебиз. Документально Ташиев деп деген бала экен. Бирок фактически айтып калышты, бул деген Бахадыр Сулайманов депутаттын жери депчи. Өкүл баласы Ташиевке оформленный. Мы так поняли, что на самом деле Сулайманов Джерни Исич, да, потому что он там, это мой өкүл бала, я вам помогаю, деп ушинтип айтып атты да, ну мне кажется, Сулайманов был действительно хозяин земли. Я так теперь потом понимаю, что это был, наверное, Сулайманов все-таки. Короче, Сулайманов сказал, или вы подписываете этот договор, или пошли нафиг, давайте собрание, да, Чкалыков, Нурбеков. Мики Строй фирмасынын директору тергөөдөгү көрсөтмөсүндө сатуу жана сатып алуу келишимдеги жарыбаган баа Бахадыр Сулеймановдун жана жакындарынын салыктан качуу аракети болгон. Анысы аз келгенсип адамдын тагдырына балта чабып, курулуштун 90%-ын бүтүргөн Мики Строй компаниясынын директорун каматта жиберген. Айрым интервью берген үлүшчүлөр Алато ресторанында болгон жолугушууда экс-депутат Бахадыр Сулейманов айдан ачык эле аларды Мики Строй фирмасынын директоруна каршы үгүттөгөнүн айтышты. Ошондой эле үй сатып алган жарандарда олчойгон акча чогултуп берип, акыр айга 43 сотук жердин баасы 700 000 эмес, миллион долларды чапчыганын айтышууда. 700 000ден да көп, анткени 350 000 акчалай карызым болгон күнүндө дагы бир таунхаусту целиком өздөрүнө оформить этип беришкен, магазин, трехкомнатная квартира, ошондо даже миллиондон ашкан. Алато ресторанында экинчи этажда жолуктук. Ошол жолугушууга Бахадыр Сулайманов өзүнүн өкүл баласы Ташиев Талайбек менен келди. Анан өзүнүн карындашы бар экен Шахида. Үчөө келди, бирок биз менен Сулайманов эле сүйлөштү. Жерди акчасын берсеңер мен силерге өткөрүп берем, бирок таунхауста менде бар. 350 000 деди. Болжол мен 350 000 деди, андан тышкары таунхаус деди, анан дагы ошол мен моральный компенсация катары ошол магазинди да алам деди да. Кооператив чогултуп, ушул тапкан дойщиктерден кооператив чогултуп, официально банктан счет ачып,
ошол жака ким канча салга турган болсо ошол акчаны чогулта баштады. Ошол биринчи бергенде эле 200 канча миң бердик, 270 Чоңгонду жана. Бахадыр Сулаймановго мен өзүм чыгып жардам бериңиз десем, ал мага Максат экөө аябай урушуп кеткен болот, директ Микстрой менен. Анан мага бир условия койду да, Максатты түрмөгө отурузуш керек депчи. Жок, я должен наказать деп койду да, наказать. Ошо жолугушуда айтып атабыз. Жолугушада айтып атат. Курулуштан жабыркаган үлүшчүлөрдүн айтымында Бахадыр Сулаймановго жердин карызын төлөп берүү боюнча жакшы аракеттер көрүлгөн. Банктан кредит алуу жолу да каралган. Бирок эмнегедир бул аракеттин өтөсүнө чыкпай калуусунда Таалайбек Ташиевдин салымы ополтоодой десек болот. Анан мен ошол депутат Сулайман Бахадырга чалам. Өкүл балаңызды жөнөтүңүз Бакай банкка. Ачаңыз даяр болуп калды деп. Ооба, 2 күндөн кийин аласыз, просто азыр документтерге кол коюш керек деп. Хорошо деп анан жиберет, Ташиевди жиберет, келип эле ошо жерден банковский комиссия деп коет да. Ошо жерден ошол жака анан ызычуу салат Ташиев өкүл баласы. Силер ишенбегиле буларга, булар аферисттер деп свидетелдер бар да. Азыр очный ставкага мисалы азыр чакырса баарын айтып беребиз, тактап беребиз. Аябай бир скандал куруп кеткен да. Ишенбегиле булар деп Максатты жамандап, объектиси дагы возможно биз деген сноско кетиребиз. Аны эмеге койгонго болбойт депчи. Биз экинчи тарап менен байланышууга жана алардын жообун алууга аракет кылдык. Таалайбек Ташиев менен 2 жолу байланыштык. Биринчи жолу телефон аркылуу баарлашканыбызда ал окуянын айрым жагдайларына токтолгон. Кененирээк жакын арада Бишкекке келсе маалымат берерин билдирген, бирок бул баарлашууну жаздырып албообузду аябай өтүнгөн. Запись кылганбыз бекете. Мен сизге мындай. Бир аз убакыттан кийин аны менен кайрадан байланыштык. Бусам ал таптакыр башка шылтоолорду айтып, маек берүүдөн баш тартты. Каяктагы бир тергөө амалдары жүрүп жатканын кошумчалады. Бизге так маалымат берген да жок. Мен ошо следствие жүрүп атыптыр да, Кайылбек эси. Анан интересных следствий көп айта албайт экенбиз да бизчи. Өткөндө билбей эле сизге айтып алып турмун. Экс-депутат Бахадыр Сулайманов менен байланышканыбызда ал бул жер эч кандай тиешеси жок экенин билдирди. Болгону туугандарына жардам бергенин айтып, интервью берүүдөн ал дагы баш тартты. Зачем мне интервью давать, если это все? Эта земля изначально ваша была, да? Потом продали. Нет, вообще его не было, моей. А ваша не была она, что ли? Да, это мои родственники, Куёбала, там Укульбала. Все их. А вы отношения не имеете к этому, да? Конечно, я вот это и говорю, Хайрат. Я им помогал спорные вопросы разрешить. Как депутаты обращались, и те. Да. И потом еще меня нахуй вешают туда, да? Ладно, давай, Хайрат, яхшы. Самойленко төртве курулушунун көйгөн жогорку кеңештин жыйынында көтөрүп, генералдык прокурордун көз салып коюусун өтүнгөн Бахадыр Сулайманов эмне себептен журналисттерге интервью берүүдөн баш тартканы түшүнүксүз. Жыйынтыгында мыйзамды бузуп паркка салынган көп кабаттуу үй, чырдан башы арылбай келе жаткан экинчи курулуш, жоопкерчиликке тартылбаган үлкөн чиновниктер, мамлекетке төлөнбөгөн салыктар, алданган үлүшчүлөр, талкаланган тагдырлар, оозун ачып отурган Бишкек мэриясы. Качан бул жагдайлар боюнча алгылыктуу иштер жүрөт? Деги бир жыйынтыкка жете алабызбы? Бул биздин кезектеги иликтөөбүз болду. Кийинки бөрүдө көрүшкөнчө, урматтуу көрүүчү, сак саламат болуңуз. Сиздер менен Кайрат Кенжебаев болду.